Кыргыздын коноктосмою. Кир самындын алкындысынын ордуна ачыла элек атыр самын койдуртат. Кире бериштеги былтыр күйүп кеткен бойдон алмашылбай келаткан лампочка ушул күнү алмашат. Бир жак капталына кыйшайып жыгылганы калган дарбазасынын артын тирөөч менен түстөп, бул ирет кечкедей эле аңырайтып ачык таштайт. Даараткананын ичи тышын кызына жуудуртуп, жаман чакадагы кагаздарды өрттөтүп, шашпай олтуруп алып, атайлап көчүгө арчыганга ылайыктап, «Советтик Кыргызстан» гезитин кайчы менен эрикпей төрт жарчылап кесип чыгат. Кесиндисин өз колу менен алып барып, даараткананын ичиндеги брезент баштыкка салат. Коногу кетери менен байланган ити бошотулуп, тоок күпкөнүн оозу ачылат. Умывальниктеги жаңы сүлгүнүн ордуна кайра баягы эскиси илинет. Жулунган тооктор көрүнгөн жерге куйругу менен жаба түкүрүп, аркы терки чуркай баштайт. Короо да, туалет да, тамдын ичи тышы да, үйдүн ээси да акырындап баягы таз кейпине кайра келет. Азыр деле ошол айылга киргенде эле асман челген анын үйү алда кайдан көрүнүп турат. Жер төлөсүн кошуп эсептегенде, үч кабат келишкен мыкты там салып алган. Ичин болушунча кооздоп, кымбат идиш аякка болушунча толтурган. Бир аз китеп бар эле, кышында от тамызгы болот деп көмүрканага ыргыткан. Бирок жай барсаң деле, кыш барсаң деле, жаңы үйүнүн эшиги бек. Өзүлөрү бала бакыра неберелери менен временкасында тыгылып олтурат. Көмүр жакса, алоолоп күйүп берген буржуйка меш. «Жаңы үйүңөргө качан киресиңер?» — десем, «Ого, Кыял, үйгө биз кирмек белек, коноктор кирбейби?» — дейт. Дүйнөдө үй салса да өзү үчүн эмес, коноктор үчүн салган менин кыргызымдай дагы кайсы эл бар болду экен?